Бириккен Улуттар уюмунун Кыргызстандагы өнүктүрүү программасынын өкүлчүлүгү Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын ооруканасына 2 жасалма дем алдыруучу аппаратын акысыз түрдө тапшырды. Техниканын жалпы суммасы $47,000. Санэпидемиологиялык кырдаал учурунда зарыл болгон аппараттар Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын кызматкерлерине жана абакта жазасын өтөп жаткан жарандарга карата колдонулат. Техника бир гана COVID-19 илдетине гана эмес, башка ооруларга каршы да колдонулат. Бул аппараттар бизге керек, негизи бөлөк ооруларга да керек. Бирөөнү ушул биздин кызматкерлердин поликлиника, госпиталы бул жерде 15 миңге жакын. Бирөөнү болсо 47-чи колонияда биздин центральный больница бар. Ошол жазасын өтөп аткан биздин жарандарга карата ачылган ошол жерде чоң больница, ошол больницага бирөөнү ошол жерге орноштурабыз.